О кырдаштар, айтканыма кулак түр. Кадыр түн бул 10 түн эмес, бир ак түн. Калбоо үчүн куру жалак бул түндөн күтүү керек түнү бою чыдап бир. Ушул түнү Жабрейил башкарган периштелер түшөт жерге асмандан. Ушунча алар көп болушат жердеги жаткан баардык чоң кичине таштардан. Анын баары эстеп сени жатсынбай, жазып жатса ар сөзүңдү катчыдай, кажетиңди сурап алгын Алладан, куу напсиге бийлигиңди тапшырбай. Балким, сага бала керек, кыз керек, берилет го Жараткандан көп белек. Баш көтөрбөй дуба кылгын бекерге, жубайыңа жүрө бербей өпкөлөп. Чалкып жаткан мээримден кур калба, берекелүү мындан өткөн түн кайда? Тазарып ал, тобо кыл күнөөңө, Жаратканың кечирем деп турганда. Жалгайт Алла түнү менен пендесин, ыйман ырыс сурап кал кең кесир. Жоомарт Алла колуңду бош калтырбайт, бүгүн сура, кечигесиң эртеси. Кимде кандай муктаждык бар, сураштыр, чын тилесең, берилери ырас. Бул ыйман сура жакындардын баарына, жай намазга жапырыла куласын. Ата энең сага кымбат көрөсүң, алар барда сен падыша, төрөсүң. Дубаңа кош, кечиримди көп тиле, Алла аларды мээримине бөлөсүн. Жалгыз Алла деп жаагың тынбай улукта, эсте аны отуруп да, туруп да. Касиеттүү китеп түшкөн бул түнү Куран окуу керектигин унутпа. Жылуу төшөк кызыктырып жантайба, телевизор, интернетке аңкайба. Баалай билгин кадыр түндү, туугандар, тең келаткан 83 жыл 4 айга. 83 жыл 4 айга өзү барабар. Мындай түндү кимдер кайдан таба алар? Жалгыз шарт бар: ушул түндүн пайдасын шек күмөнсүз сыйынгандар таба алар.